Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, ардактуу радио каармандар, эфирде кайрадан сиздердин саламаттыгыңыздарды ойлогон ден соолук программасы, аны мен Сейит Амираев алып барам. Өзүңүздөргө маалым болгондой, пандемия башталгандан бери дарыгерлер адам өмүрү менен күрөшүп, тыным албай иштеп келсе, алар менен катар эле куралдуу күчтөр, аскер кызматкерлери дагы чек араларды көзөмөлдөп, ар дайым кызматта болуп келишүүдө. Мына ушул кызмат учурунда тилекке каршы аскер кызматкерлери дагы коронавирус инфекциясына кабылган учурлар дагы катталууда. Ошондуктан бүгүнкү чыгарылышыбызда биз аскер кызматкерлеринин саламаттыгы жөнүндө сүйлөшөбүз. Демек, биз менен бирге болуп, дал ушул тема боюнча эгерде сиздерде кандайдыр бир суроолор болсо, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Байланыш үчүн телефондор 032 код аркылуу 55732 жана ошондой эле WhatsApp номери дагы иштейт 0508 87 88 97 номери. Анда студиянын кадырлуу коногун мен сиздерге тааныштырсам. Талант Эралиев Ош гарнизонунун аскер госпиталынын хирургия бөлүмүнүн башчысы. Саламатсызбы? Студиябызга кош келипсиз. Эң алгач, дал мына ушул сиз эмгектенген аскердик госпитал жөнүндө маалымат берсеңиз. Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Аскер госпиталы 70-жылдардан бери дарылап келет. Ал Ош шаарынын так ортосунда жайгашкан. Жалпы эсеби 50 бейтапка бир заматта көрсөтүүгө мүмкүнчүлүгү бар. Кадимки эле стационардык клиника болуп эсептелинет. Ошол. Жакшы. Мына ушул пандемия башталып, анан карантин убагы болду. Мына ушул учурда аскер кызматкерлери чындыгында жакшы кызмат көрсөттү десем болот. Азыр дагы ушул кызмат өтөп келүүдө. Тилекке каршы ушул кызмат учурунда ооруга кабылган учурлар да болду да. Ушуга статистикалык маалымат айтып кетсеңиз болот. Эми жалпысынан айтып кете турган болсок, сөздү коронавирус менен күрөшүү бул өзүнчө эле согуш катары эле болду десек болот. Бул көрүнбөгөн душман менен согуштук деп деле айтсам жаңылашпасам керек. Аскер госпиталы деги аскер кызматкерлери согуш учурунда биринчи, орусча айтмакчы, передовойго чыгып өзүнүн кызматын өтөт. Ошол эле учурда бизде биринчи эпидемия, пандемия башталганда бул убакы сактык үчүн аскер кызматкерлери алдыга чыгып, постторго чыгып, күндөгө бул оорулар менен күрөшүп келип атты. Биздин аскер госпиталы болсо экинчи инфекционный больница болуп которулуп, кадимки эле элге аскер кызматкерлерине жардам көрсөтүп келди. Ошон биз эгер марттын башынан баштап эле башында обсервацияга чет жактан келген жарандарга жардам көрсөтүп келдик. Андан кийин посттон чыгып өзүнүн жумушу бүткөн аскер кызматкерлерине обсервация катары көрсөтүп келди. Андан кийин уже бейтаптар көбөйүп баштаганда аскер госпиталы бизде кадимки эле оорулуу ковид бейтаптарын дарылап баштадык. Жакшы. Демек, бул аралыктарда сиздерден сакайып чыккандар бар, Азыр башынан баштап эле биз 500дөн ашык адамды обсервациядан келип чыгардык десек болот. Мына азыркы учурда дагы аскер госпиталында бизде ковид менен ооруган бейтаптар жатат. Бул күнгө чейин 150дөн 200 адамга чейин адам келип ооруп чыгарылды. Бул албетте ушул тармакта эмгектенген кызматкерлер. Жакшы. Мына ушул ковид илдетин, COVID-19 илдетин белгилерин жалпылап айтканда дене табы көтөрүлөт, анан ошол эле учурда жыт сезбей калат, даам сезбей калат деп айтышат дарыгерлер. Ошол эле учурда бул баягы адам организмине киргенден кийин вирус мутация болуп өзгөрүп, ар кандай кабылдоолор менен да коштолуп жатат десем болот да. Сиз дагы эмнелерди айтат элеңиз? Ушул мына 4-5 ай болуп калыптыр, ушул тармакта элдин саламаттыгы үчүн иштеп келесиз. Бул деги эле коронавирустук илдет, бул өтө өзгөчө илдет экен. Бул бизге белгисиз илдет болчу. Эми китептерде, интернетте жазылган маалыматтар боюнча бул илдеттин 30-40% деп айтып алсам болот. Бул илдет ар түрдүү болот экен да. Бир бейтапта бул көбүрөөк диарея ичип өтүп келсе, бир бейтапта бул
температурасы бийик болуп, алсыздыгы менен келет. Бир бейтапта болсо бир дагы белгилери жок, бирок изилдесең, ол илдет ичинде бар, и кадимкидей илдет ташуучу, распространитель катары болот экен да. Ошого оору дагы ооба жашы чоң болсо, сахарный диабети бар болсо, дагы башка оорулар болсо, оорураак өтө турган болсо, башка ооруларда жаш бейтаптарда биз ойлойбуз, эми булар жакшы эле болот, бул бейтаптар жеңил эле көтөрөт деп ишенген бейтаптарыбызда дагы оор учурлар болду. И тескерисинче, бизде оорусу бар, жүрөгү оорулуу, жүрөгүндө операция болгон бейтаптар келип, бул бейтапта оору күчөйүп кетсе керек деген ойдо болсок, тескерисинче ол бейтаптарды тез жөнөкөй өтүп кеткен учурлар болду да. Бул айтканым, бул ооруну эч качан алдын ала айтып, бул оору мындай болуп кетет, бул оору тез чыгып кетет деп эч качан айтууга мүмкүн эмес да. Ар бир келген бейтап бул өзүнчө бул бейтаптан ар нерсени күтүшүбүз керек экен да. Өзүнүн убактары болот экен, ошол убакытка карап дарылашыбыз керек экен. Жакшы, мына ушул дарылоо жаатында дагы чындыгында жогоруда сиз айткандай эле ар бир дарыгер үчүн дагы ушул жаңылык болду деп айтып атпайсызбы? Дарылоо учурунда дагы ошондон уламбы мына пандемия башталгандан бери дарылоого да бир канча жаңылыктар кирип атат да. Ушул дарылоонун эффективдүүлүгү жөнүндө сүйлөшсөк да. Дарылоонун эффективдүүлүгү жөнүндө сүйлөшсөк, башында сөздү эмнеден баштайбыз? Мисалы, бул жерде бизде оорунун тез арада өтө тез көбөйүп кеткенине байланыштуу бардык эле специалисттер, хирург болобу, окулист болобу, лор врач болобу, анестезиолог, реаниматолог болобу, бардыгыбыз ушул илдетти тез изилдеп, үйрөнүп, кантип дарылоону үйрөнгөнү туура келди. Бизде мен мисалы хирургмун, бирок бул ооруну дарылоодо мен мисалы старший смена деп коет, 3-4 врачтын арасында эң мындай старший болуп башкарып, мындан так бул бейтапты мындай кылып дарылайбыз, бул бейтапты реанимацияда дарылайбыз деп өзүбүз уже билиштирип баштадык. Баягы көп бейтаптарыбыз бизге кайрылат, сиз эмне пульмонологсузбу же инфекционистсизби депчи. Бизде булда уже мындай чек ара болгон жок да, чеги жок, уже дарылоо болуп баштады да. Анан кийин бул ооруну биринчи келгенде бардыгы жөнөкөй эле грипп катары кабыл алышты. Эгер пневмония өнүксө, бул жөнөкөй эле бактерия чакырган пневмония катары кабыл алганына байланыштуу башында менин оюмча өтө көп жоготуулар болду да бизде жана деги эле дүйнө жүзүндө. Ошондо бардыгы кантип дарылоону түшүнбөй, дарылоонун ар кандай түрлөрүн колдонуп көрүштү да. Бирок бул илдет жарым жылдан уже көбөйүп, биринчи Кытайдан чыкканына байланыштуу чыгып, азыр ушул кезде бул ооруну дарылоонун өзүнүн опыту пайда болуп калды. Өзүнчө рекомендациялар чыкты дүйнө жүзүндө кантип дарыласак пайдасы тиет депчи. Анан кийин эң жөнөкөй дарылар бар. Бул оору пайда болгондо ошол дарыларды колдонуп башташыбыз керек да. Жакшы, анан ошол себептен ошол карап көрүп, практика жүзүндө көрүп, ошолдон улам ушул жаңылыктар бүгүнкү күнгө чейин кирип турат экен да. Жөнөкөй эле айтсак, азыркы учурда Кыргызстанда 3 протокол уже өзгөртүлүп чыкты, аз эле убакыттын ичинде, 2-3 айдын ичинде. Россияда болсо, Россияда башталгандан бери 7 жолу протокол өзгөрүлдү да. Бул эмне дегени? Бул илдет күндөн күнгө изилденип келип аткан илдет да. Мисалы, башында бул илдет пайда болгондо температурасы чыгып, кыйналганда бардыгы эмне кылып башташты? Эң күчтүү антибиотиктерди берип башташты мисалы. Анан кийин антибиотиктердин таасирлиги вируска абсолютно жоктугун сезип, бизге антибиотиктердин уже кетип баштадык да. Антибиотиктердин өзүнүн убакытында показаниялары болот экен да. Бул бейтаптар көбүнчө кан уюп, барып тромбоз болуп калганына байланыштуу көп бейтаптарды жоготконубуздун эсебинен азыркы учурда эң биринчи бардыгыбыз эле билебиз, дарылар колдонуп алдык, канды суюлта турган. Бул биринчи антиагреганттар, жөнөкөй эле аспирин. Экинчи группасы бул антикоагулянттар. Клексан, гепарин колдонуп баштады, фраксипарин депчи. Бул ушул дарыларды колдонуп баштаганда биз дарылоонун ыкмасы туура жолго түшүп,
анан кийин уже эффективдүүлүгү жогорулап баштады да. Жакшы, урматтуу теле көрүүчүлөр, дал мына ушул тема боюнча эгерде сиздерде кандайдыр бир суроолор болсо, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Байланыш үчүн телефондор 032 22 код аркылуу 557 32 жана ошондой эле WhatsApp номери дагы иштейт. 0508 87 88 97 номери. Баарыбызга эле маалым болгондой, мына ушул оору күчөп турган учурда бизге башка мамлекеттер дагы кол кабыш кылып, ал жактан дарыгерлер дагы жардамга келип, азыркы учурда өзүбүздүн ушул Ош чергесинде, Кыргызстандын бүт аймактарына бөлүнүп, Ош чергесинде дагы жардам берүүдө десем болот да. Мына ушулар келгенден кийин ушул дарылоо жаатында кандай өзгөрүүлөр келди? Алар менен тажрыйба алмашууда эмнелерди үйрөндүңүздөр? Ушулар боюнча айтып берсеңиз. Бул илдет менен биз азыркы учурда бардыгыңыздар билгендей, биз казарменное положение деп коет. Бир красный зонага киргенден кийин 2 жума чыкпай иштейбиз да, бул илдет мененчи. Анан мен кирген учурда бул Ошто эң бейтаптардын саны өтө көбөйүп, бир киргенде 2 эле бөлүмдө 50дөн ашык бейтап болду. Ошол бейтаптар менен күрөшүп атканда өтө оор бейтаптар дагы болду да. Анан кийин биз өзүбүз убакы китептерди окуп, ар кимден маектенип, сүйлөшүп, кантип жардам беребиз деп жүрүп, убакында жардам көрсөтүп аттык. Бирок мен буга чейин деле айткандай, 1-2 бейтаптарга, оор бейтаптарга биздин берген жардамыбыз жетишсиздик болуп атты да. Ошол эле учурда мен өзүмдүн башка бейтаптарда иштеп жаткан коллегаларга звонок кылып, силер кантип дарылап атасыңар, эмне кылып атасыңар мындай бейтаптар менен дегенде, биз да ушундай кылып атабыз. Бирок мына оор бейтаптарды чыгарып калыш, сактап калуу өтө оор болуп атты деди да. И ушул учурда биздин администрация тарабынан каттар жазылып, бизге дагы Россиядан 6 врач келди. Санкт-Петербургтан военно-медицинская академия имени Кирова деп коет. Ошол чоң бейтапкана бар. Мен өзүм ошол бейтапкананы бүтүргөмдө, ошол жактан 6 врач келип, реаниматолог, анестезиологдор, терапевттер келип, олордун өзүнүн тажрыйбасын түшүндүрүп, бул бейтапты кантип дарыласа болот, биздин өзүбүздүн протоколдо жок дарыларды айтып, кандай кылса туура жолго колдонулат. Алар деле айтат, бардык бейтаптарды сактап калуу мүмкүн эмес, бирок аракет кылса өзүнчө убакытта ыктымаллары бар экен. Ошолорду колдонсо, оор бейтаптарды сактап калуу ыктымалы өтө жогору болот экен да. Жакшы, анан келгенден бери кандайдыр бир жыйынтыктар болду? Ооба, бизде биринчиден мен буга чейин айткан нерсе бул антибиотиктер жөнүндө өтө мындай убакытында өзгөрүү болду десем болот менин акылымда. Бизде биринчи бардык эле бейтаптарга келгенден баштап эле антибиотиктер колдонуп баштадык. Алар келип маектешип сүйлөшкөндөн кийин биз дарыланып жаткан бейтаптардын 50%-ына уже антибиотиктер колдонбой калдык да. Эгер температурасы жок болсо, өзүнүн анализдери жакшы болсо, бул ооруда сразу антибиотиктен баштоонун кажети жок экенин түшүндүк. Экинчиден, убакы биздин рекомендацияда, протоколдо гепарин жөнүндө, анан кликсан жөнүндө жазылды. Кликсан жөнүндө бул жерде эч кандай убакында өзгөрүү жок. Кликсан деген дарыны 2 жолдо колдонуш керек, убакында профилактическая доза деп коет. Гепарин жөнүндө менде мисалы оюмда өзгөрүүлөр болду да. Биз биринчи баштаганда биздин өзүбүздүн протоколдо да эмге чейин бар, булчу гепаринди 5000 единицадан 2 жолду колдонуш керек деп айтылат да. Өзү убакытында фармакология боюнча карасак, бул туура эмес болуп калат экен да. Эмнеге дегенде гепариндин иштөө убактысы болгону 4 сааттан 6 саатка чейин, и оны обязательно лаборатордук анализ менен тактап турушубуз керек да, контролдоп турушубуз керек. Ошого булар айтты, болушунча низкомолекулярный гепарин деп коет, булар кликсан, фраксипарин, ошолорду колдонгонго аракет кылгыла деди. Анан үчүнчү эң негизги бул бизге айтылган нерсе, бизде Ош шаарында өзгөчө түштүктө, Бишкекте да колдонуп келди. Свежезамороженная плазманы көп колдонушту да, плазма канды куюп, ошолор боюнча айтты, бунун эффективдүүлүгү
только бир гана убакта жардам берет. Эгер ошол плазма сакайып бүткөн бейтаптыкын гана колдонсок, ошол учурда гана бул бейтаптарга жардам тиет. Калган учурда жардамы өтө аз депчи. Анан кийинки эң чоң айтылган нерсе бул кислородотерапия боюнча. Убакында бизде бардыңыздар эле уже түшүнүп калдыңыздар окшойт, концентраторлорду колдонуп, бул жерде өпкө жакшы дем албаганына байланыштуу кандын сатурациясы, то есть кычкылтектин составы канда түшүп кетет да. Ошондо биз кислородный концентраторларды колдонобуз да. Кислородный концентратор бизге өпкөбүзгө таза дополнительно кошумча дагы кислород берет да. Мисалы бир кислородный концентратор 5 литрге чейин берет. Эми 10 литрликтер дагы бар дейди, бирок Кыргызстанга менин оюмча 10 литрликтер келбеди да. Жалпысынан 5 литрликтер келди. Анан көп бейтапканага барып, консультацияга барып көрдүк. Бир эле нерсе, менин оюмча Россиядан келген биздин коллегалар айтты, бунун абсолютно пайдасы жок. Жок, концентратордун пайдасы бар. Только баягы 2, 3, 4 концентраторду кошуп бир бейтапка берсек, ошонун эсебинен көлөм көбөйөт депчи. Бир концентратордун да, 4 концентратордун дагы эффективдүүлүгү бирдей болот экен да. Только ол жерде айырмасы болушу мүмкүн. Бардыгында эле 5 деп литр көрсөтүлгөн концентраторлор бардыгы бирдей эффективдүү иштебеши мүмкүн, фирмасына жарашачы. Анан экинчиден бул ушундай эле кислородный поддержка мүмкүн болсо, эгер оор бейтаптар болсо, жөнөкөй эле кислородный концентратор эмес, центральный кислородный станциядан кислород келсе, ал жерде 10 литрден 15 литрге чейин биз көлөмдө кислород бере алабыз. И ошол учурда бунун эффективдүүлүгү 2 эсе көбөйөт. Ушунун эле кислородный поддержканын дагы бир түрү бар. Бул жөнөкөй эле назальный канюля эмес, мурунга тагып кое турган эмес. Именно кислородду маска аркылуу берсек, онун эффективдүүлүгү дагы 5-10%ке көбөйөт экен да. Анан кийин бизде башында мындай сөз болду да, Кыргызстанда ИВЛ жетишсиздик, аппараттарды өзүн убакында аппарат искусственной вентиляции легких менен дарылаш керек экен деп ушундай сөздөр болуп атты да. Кийин убакыт өткөндөн кийин именно азыр дагы мен интернетте көрүп атам, бул биздин особенно кыргыздардын арасында өтө талкуулар көп болуп атат. ИВЛ керек, интубация кылыш керек депчи. Италиянын өзүнүн жыйынтыгы бар экен. Интубация болуп, аппарат ИВЛге кошулган бейтап 20-дан 19-у каза болот дегенчи. Бул эгер биз ушу бардык кылган терапия эффективдүүлүгү болбой интубация кылып, ону ИВЛге алсак, бизде эмес, Италия, Европа өлкөлөрүнүн шарттарында жардам көрсөткөн кезде деле 20-дан 19-у бул жакшы жаман кабар менен бүтөт экен да. Ошого мына Россиядан келген бейтаптар, врачтардын бир бизге көрсөткөн өтө сонун жардамы, ошол аппарат искусственной вентиляции легких өзүнүн бир функциясы бар экен да. Высокопоточная вентиляция деп коет. Бул дегени, бул бардык аппарат искусственной вентиляции легкихте бул функция жок да. Бизде ошого мен кайрылат элем кыргызстандык врачтарга, дарыгерлерге, жалпы коллегаларга ИВЛ заказ кылсаңыздар, эгер бул бейтаптар менен күрөшүүгө жардам боло турган болсо, бул өзүнчө интубация менен кислородотерапиянын ортосунда көпүрө катары болуп калат экен да. Ошол көпүрө бул кандай көпүрө? Бул бейтапты сактап калуу көпүрөсү да. Жөн эле ИВЛ кылбай, бул аппарат ИВЛ аркылуу келип туруп, кислородду высокопоточный дегенде бул мен айтып атпайм, берки жөнөкөй кислородду 10 литрден 15 литрге чейин бере алабыз депчи. Концентраторда биз болгону эң көп 5 литр бере алабыз да. Аппарат ИВЛ аркылуу келсе, высокопоточная вентиляция өзүнүн назальный канюлясы болот, ИВЛге улап туруп 50 литрден 70 литрге чейин бере алат экенбиз да. Бул анан кийин мына мен өзүм менен Россиядан биздин коллегалар ала келди, эң жөнөкөй аппарат искусственной вентиляции легких. Бул Россиядан чыгарылат, Екатеринбург шаарынан. Бул аппарат бул эпидемияга чейин скорый помощь
тез жардам көрсөтүүдө машинада иштетилип келген аппаратта. Бул аппаратка кислород уланат. Мына жерде биз мисалы азыр жандырсак болот. Жандыргандан кийин өзүн обаякы трубканы улап туруп, мурунга высокопоточный кислородду келтирсек болот да. Контролдоп туруп, обаякы 50 литр, 60 литр, 30 литр деп туруп кислородду беребиз да. Бул мен өзүм көзүмдө кандай тажрыйба болду. Бизде бир-эки бейтапканадан бейтаптарды алып келди. Ол жерде бейтаптардын сатурациясы 40%ке чейин түшүп кеткен да. Бейтаптар комада келген. Анан кийин биз ал бейтаптарды, эгер бул коронавирус эмес оорусу болсо, бул бейтаптарды биз интубация кылып аппаратка кошуп коюшубуз керек да. А бул биз бейтаптарды аппаратка кошподук дагы, ушул высокопоточный вентиляция кылдык. Кудай кааласа, мына ошол бейтаптар 1-2 күндө уже палатага которулат да. Жакшы, мына ушул чындыгында сиз жогоруда айткандай элдерде ушул жасалма дем алдыруучу аппараттардын жетишсиздигинен ушундай элдер каза болуп атат экен, же болбосо элдер кабылдоолорго душар болуп атат экен деген маалыматтар чындыгында бүгүнкү күнгө чейин айтылып келет коомчулукта. Негизинен ар бир эле келген бейтапка сиздин сөзүңүзгө караганда бул жасалма дем алдыруучу аппараттарды койбош керек окшойт, Жок, коюш керек. Мисалы, же кайсыл учурда коюш керек ушул? Өзүнүн показаниясы болот. Бул эң жөнөкөй средняя тяжесть поражения, среднее течение деп коет да. Бул эгер сатурациясы там 93төн ылдый, бул уже норма эмес да. Сатурация 93төн ылдый болгондо биз уже ойлонуп башташыбыз керек да, кандай жардам көрсөтөбүз деп. Эң биринчи, эң жөнөкөйүнөн башташыбыз керек. Бул кислородный концентратор. 5 литр поток менен бердик, каратабыз, сатурациясы уже 93төн көтөрүлүп калды, бейтап өзүн жакшы сезип атат, дем алганы оор эмес. 5 литрди бергенден кийин дагы жардам болбосо, кийинки этап бул 10 литр, 15 литр таза бере турган, кислородный баллон менен бере турган таза кычкылтек. Ошол менен жакшы болсо, биз ушул этапта токтотобуз. Же болбосо ошол эле кислородду биз маска менен беребиз да. Бирок жок, процент поражения баягы өпкөнүн поражениясы чоң, дыхательная недостаточность күчөйүп 15 литр берип аткан учурда дагы бизде кычкылтек жетишсиздик болуп атса. Биз кийинки этап бул высокопоточная вентиляция болуш керек. Высокопоточная вентиляция ошол аппарат искусственной вентиляции легких керек. Бирок обязательно функциясында высокопоточная вентиляция деп коет. Же болбосо өтөдө еще Европада көп колдонулат, неинвазивная вентиляция деп коет. Неинвазивная дегенде биз ичине тамагынын ичине трубка койбостон, атайын маскалар болот, же болбосо Европада көрсөңүздөр керек, мындай шар сымал болот да. Ол абаны чыгарбайт да, киргизбейт дагы, ошол менен оба вентиляция болот. Бул дагы аппарат менен болот да. Кийинки этап ошол болуш керек. Анан булар абсолютно уже жардам бербей калганда, биз аппаратты уже интубация кылып, оба трубканы ичине киргизип, анан кийин уже дем алдырышыбыз керек. Бирок бул этапка уже өткөн бейтаптын тагдыры кичине уже жаман болуп калат да. Жакшы. Мына ушул коронавирус инфекциясынын кабылдоосу бул пневмонияны алып келет, өпкөнү сезгентет деп айтып келишет дарыгерлерчи. Эмне үчүн ушул бейтаптар кабылдоолорго өтүп баратат? Сиздин оюңузду уксак, анан сиз эмгектенген медициналык мекемеде дагы ушундай кабылдоолор менен келгендер болот да, алар кандайча ушундай болду, ушул боюнча айтып берсеңиз. Кабылдоолор, осложнение. Жалпысынан биздин китеп боюнча, эми вообще рекомендация боюнча пневмония бул уже өзү осложнение болуп эсептелип калды да. Вирус основной кире турган жери бул ооз, мурун, анан көз болуп эсептелинет да. Соответственно, вирус кирип кайсыл органды сезгенсе, ошого жараша өзгөрүү болот. Тамак кычышса, бул фарингит. Үнүң өзгөрүп калса, бул ларингит. Эгер мурдуңан суу агып тамагың кычышса, назофарингит же назоларингит деп коет да. И ылдыйга карата, эгер бронхто өзгөрүү болсо, бул бронхит, эгер трахея болсо трахеит, и соответственно, эгер өпкөдө эле бул биздин бир өзүнчө мүчө да. Ошол өпкөдө өзгөрүүлөр болсо, буну пневмония деп коет да. Вирустун да ушунун өзгөчөлүгү бар экен. Мисалы, жөнөкөй грипп, пневмония болуп кетиш үчүн
өзгөчө бир убакыт керек да. Мисалы 100дөн 10%ке жетпеген учуру гана пневмония болот да. Бул вирустагы киргенде 100дөн 10%ында гана мисалы пневмония чакырса, бирок пневмониянын ушундай тез ылдамдыкта көп көлөмдү өзгөрткөнүнө байланыштуу өтө тез обакындай осложнение уже. Бул уже чындап осложнение дыхательной недостаточность. Кычкылтек менен обакы канда кычкылтек айлануусу өтө төмөндөп калат да. Төмөндөп калганына байланыштуу бизде обакындай тез өзгөрүүлөр болуп, тез жаман жыйынтыктар келип калып атат да. Мына ушул кабылдоолорду буга чейинки студияга келген дарыгерлер айтышат, үйдө дарыланып, кеч кайрылгандар деп дагы айтышат да. Аскер кызматкерлеринде мындай учурларды айтып берсеңиз. Же болбосо алардын өнөкөй тилдети бардан ушундай кабылдоолор болдубу? Деги эле аскер кызматкерлеринде бизде дегенен өзү бул аскер кызматкерлеринин арасында аз болду деп ойлойм менчи. Бул оорулар деги эле бизде оору башталып элек туруп уже бардык инструктаждар берилген. Бизге аскер кызматкерлеринде бул өнөкөй неге жеңил өтөт, неге дегенде бизде аскер кызматкерлеринде тартип бар да. Мисалы командир полковник айтат, так, товарищ сержант, сен мындай кыласың, мындай кыласың, мындай кыласың. Короче, ар дайым маска кийип жүрүшүң керек. Маска кийбесең сен выговор аласың. Так, учурашпагыла. Бул экинчи тартипте. Контакт болгон сайын азайат. Маска кийген сайын эки адам маскачан жүрсө уже 15% эле ыктымал бар да, ооруну жуктуруп алышчы. Анан кийин так, күндө жуунушуңар керек. Тамактангандан кийин колду обработка кылгыла. Бизде баардык инструктаждар тез болгон үчүн мен оюмча бул оору аскер кызматкерлеринин арасында болушунча аз таркады да. Да, кандай суроо болду эле? Жакшы, ушул кабылдоолор боюнча да. Анан кийин бизде пневмония менен аскер кызматкерлери да түшүп калды. Арасынан каза болгон аскер кызматкерлери да болду. Бирок жалпысынан эле айтып кете турган болсом, андай көп болбоду. Жалпысынан биздин аскер госпиталында жалпы эле аскер кызматкерлери эмес, башка жарандар дагы дарыланып кетти да. Жакшы. Мына ушул Орусия жергесинен ушул сиздердин госпиталыңыздардан сырткары башка медициналык мекемелерге келип дагы бүгүнкү күндө дарыгерлер жардам берип жатат. Анда мына ушул туурасындагы видео материалга жалпы телекөрүүчүлөр менен биргеликте көңүл бурсак, андан соң кайрадан жолугушабыз. 3 күндөн бери орус дарыгерлери Кызыл аймакта жугуштуу вирустан жабыркаган бейтаптарды сакайтуу үстүндө иштеп жатат. Алар Ош шаардык ооруканасынын 1-изоляторунан 36 оор, 2-бөлүмдөн орто оор абалдагы 32 бейтаптын ар бирин текшерүүгө үлгүрдү. Константин Николаевич Золотухин, наш главный анестезиолог. Кызыл аймактагы бейтаптардын баары профессор, башкы анестезиолог, реаниматолог Константин Золотухиндин жеке текшерүүсүнөн өттү. Дем алуу боюнча жаңы ыкмалар үйрөтүлдү. Андан сырткары инфекциялык көзөмөлдү карап чыктык. Эмнеге медиктер өздөрү жуктуруп жатканын изилдөөгө алдык. Негизи баары жакшы. Кыргыз кесиптештерибиз бүт күчүн жумшап, жогорку чеберчилик менен иштеп жатканын байкадык. Андан сырткары интенсивдүү терапияга алынган оор абалдагы 8 бейтапты, өтө оор абалдагы 1 бейтапты дарылоого түзөтүү киргизилди. Мы понимаем, что для того, чтобы бардык бейтаптарга курсагы менен дем алуу ыкмалары көрсөтүлдү. Бүт кааналарга ЭВЛ аппараттары орнотулуп, бейтаптарга туура туташтыруу тартиби үйрөтүлдү. Интенсивдүү терапия бөлүмүнө 19 атайын керебеттер коюлуп, дарылоо ыкмалары көрсөтүлдү. Бүгүн Ахалачан жардамчылар 1 изоляторда бейтаптарга жардам көрсөтүп, дароо 2 жайга жардамга жөнөсө, айрымдары кайсы жерде бейтаптар көбүрөөк жардамга муктаж болсо, ошол жерде калып дарылоону улантууда. те вопросы, моменты, где нужно было что-то... Дагы эки вирусолог дарыгерибиз лабораторияларда жугуштуу дартты туура аныктоону изилдеп жатат. Албетте, дарылоо туура жүргүзүлүп жатат. Дарыгерлер бейтап ооруп калгандан соң жардам берет эмеспи? Башкысы ага жеткирбей, санитардык эрежени сактоо керек. Коомчулукта жардам берсе, биз ишенебиз. Кесиптештерибиз менен чогуу вирусту жеңип чыгабыз.
Айтсак, Кыргызстанга Орусиядан келген 50 дарыгердин 18 Ош шаарында, 16 клиникалык дарыгер, 2 вирусолог 2 топко бөлүнүп, кесиптештерине вирусту жеңүүдө тажрыйба бөлүшүүдө, жугуштуу дарт аныктоо, дарылоо жана лабораториялык иликтөөлөрдү жүргүзүүнү 1 ай бою улантат. Урматтуу теле көрүүчүлөр, ардактуу радио каармандар, сиздер түз эфирде ден соолук программасына ортоктош болуп жатасыздар. Бүгүн биз аскер кызматкерлеринин саламаттыгы, коронавирус илдети жөнүндө маектешип жаткан кербезбиз. Эгерде сиздерде кандайдыр бир суроолор жарылса, сөзсүз түрдө байланышка чыксаңыздар болот. Байланышчы телефондор 032 22 код аркылуу 557 32 жана ошондой эле WhatsApp номери дагы иштейт 0508 87 88 97 номери. Маегибизге кайрылып келсек, мына ушул сиз азыркы күндө эмгектенип жаткан аскердик госпиталда медициналык жабдыктар, коргонуучу костюмдар, сиз костюмдары жетиштүү, ушул боюнча айтып берсеңиз. Азыркы учурда аскердик госпиталда бизде 2 жумадан иштеп жатабыз. 2 жумада бир келгенде 4 врач, 7 медсестра, санитаркалар болуп иштейбиз. 2 жума эч жака чыкпай аскер госпиталына жардам көрсөтүп келип жатабыз. Азыркы учурда жабдыктар боюнча бизде бардык жетиштүү жабдыктар бар деп эсептейм. Ушул учурга байланып мен өзгөчө кыргыз элине, оштуктарга чоң жардам, чоң ыраазычылыгын билдирип кетким келет эле. Биздин элибиз өтө күчтүү эл экен, ушул чоң илдет болуп, жаман учурда бардыгы биригип биз жардам көрсөтөлү деп болуш жок жабдыктарды айтсак чогултуп алып келип берип жатты. Азыркы учурда 10дон ашык кислородный концентратор. Ошондой эле жакынкы эле күндөрдө бизде Запад району деп коет, Кулатов кичи району, ошол жердеги жаштар акча чогултушуп, бизде дагы жалпы 5 кислородный точка коюп, дагы 5 бейтапка бир замат жардам көрсөткөнү мүмкүнчүлүк түзүп беришти. Ошондой эле бизде азыр аппарат ИВЛ бардыгы жетиштүү. Это медициналык коргонуучу костюмдар өз убагында келди деп ойлойм. Башынан баштап эле бизге многоразовыйлар келди. Кытай мамлекетинен дагы көптөгөн убакында одноразовый костюмдар келип, биз ошону кийип жаттык. Эми жалпысын ушул. Жакшы, анан көпчүлүк элди ойлондурганы, мисалы, өмүр сакчыларына көп ушул оору жугуп калгандыгы, ошондон улам айрым күчтүү дарыгерлерден айрылып калдык десем болот да. Бул эмне үчүн ушул дарыгерлер өзүнү коргоно албады деген суроо дагы эле ошо эл арасында бар да. Ооба. Эми бул вирус өтө жугуштуу вирустардын бири болуп эсептелгенине байланыштуу биз бул оорулар менен аралашып иштеп жүргөнүбүздө буга чейин айтып кеткендей, бул вирус ооз аркылуу, көз аркылуу, мурун аркылуу кирип кетүү ыктымалы өтө жогору экен да. Анан кийин бул оору жөн эле бейтапканаларда эмес, сыртта дагы жүрөт. Ошого ар заматта жугуп калуу ыктымалы өтө жогору да. Анан экинчи мен жекече оюм, сөзсүз түрдө улантасыз. Азыр болсо байланышта көрүүчүбүздү кабыл алып, түз эфирге алып чыксак. Саламатсызбы? Кош келипсиз. Кандай сурооңуз бар? Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Кандай сурооңуз бар? Урматтуу көрүүчү. Мен суроо берейин дедим эле. Алло, саламатсызбы? Уланта бериңиз. Мисал үчүн пневмониядан айыккан адам, пневмониядан дарыланып айыккан адам 90 сатурациясы 92 болгону туурабы, ошол жөнүндө сурайын дедим эле да. Жакшы, суроо түшүнүктүү болду, түшүнүктүү. Рахмат сизге. Бул вирустун өзүнүн этаптары бар да. Ооруп убак инкубационный период деп коет. Бул еще оору козголо элек, оорудун бирок жуктуруп алып, оору пайда болгонго чейин убакыт деп айтат да. Анан кийин первое проявление да, этап первое проявление убакында оору биринчи болуп жөтөлүп, чүчкүрүп, тамагы ачышып, температура көтөрүлүп баштаган учурда. Анан кийин эң коркунучтуусу бул 7-10 күндө
оорунунчу 7-10 күндү биз коркушубуз керек. Бул цитокиновый шторм деп коет. Определенный биздин өзүбүздүн иммунитет вырабатывать этип, ошол учурда бизде көп жоготуулар болуп, көп убакындай осложнениялар болгон учурда бул этаптардан өткөндөн кийин бизде постепенно выздоровление болот да. Бирок өпкөдө өзгөрүүлөр көп болуп, мурундагы өпкөсүнүн же болбосо жүрөгүнүн өзгөрүүлөр болсо, бул оору толук айыкмай сайын сатурация толук өзүнө келиш ыктыяры кичине азыраак да. 92-93 сатурация бул жаман сатурация эмес. Бул жерде бир эле сатурацияны караштын керек эмес. Бейтап энтигүүсү барбы же жокпу? Температурасы барбы же жокпу? Өзүн кандай сезип атат? Лабораторный анализдерди. Ушуларды баарын караштырып туруп, анан кийин биз бул бейтап жакшы болуп баратат, же бул бейтапка дагы жардам көрсөтүш керек медициналык деп айта алабыз да. Жакшы, жогорудагы маекти улантсаңыз, эмне үчүн ушундай? Мен да, жекече оюм боюнча мындай да, бул бизде мисалы казармный положение менен иштеп жаттык да. 2 жума бейтапканадан чыкпай, эртең менен күндүзү, түндүзү ошо бейтаптарды карап, смен менен иштеп аттык да. Бул учурда биздин убакы вирус менен байланышыбыз өтө жогору болот да. Анан экинчиси бул айтат, биз ушундай иштесек, сыртка вирусту алып чыкпайт экенбиз деп, ошол үчүн ушул нерсе кылынган да Кыргызстанда. Россиядан келген врачтар менен сүйлөшсөм, айтат, силер биз дагы биринчи иштеп баштаганыбызда ушинтип иштедик дейт да. Силерге окшоп 2 жума иштеп, убакында анан кийин ПЦР тапшырып, анан ПЦР таза болсо үйгө кетип жаттык депчи. Азыркы учурда Россияда ондой болбоптур да. Кийин буну түшүнгөндөн кийин бул казармный положениянын токтотулуп, жөнөкөй эле иш катары эле кабыл алынып, 1 сутка иштейт экен, 1 сутка, 2 күн эс алат экен. Не үчүн десем, эгер сен 2 жума иштесең дейт, силер ошол жерде күнү түнү иштеп, жакшы уйку болбойт, жакшы тамактанууңар болбойт, по-любому түнү кирип кеткенде там 10 саат 12 саат жебей, дагы жеп калаган учурда жеп, постоянно стресс болуп жүрүп, силердин иммунитетиңер түшөт дейт. Ошол учурда силер инфекцияны жуктуруп алуу ыктыяры өтө жогору дейт да. Ошонун эсебинен Россияда дагы биринчи медицина кызматкерлеринин арасында бул оору менен жуктургандар өтө көбөйүп тур да. Ушул нерсени жөн эле тартипке келтирип туруп эле 1 сутка иштеп, 2 сутка дем алганды кылгандан кийин, уже 2 сутка эс алып, кадимки иммунитет өзүнө восстановление болгонун иштеп баштагандан кийин, врачтардын арасында, медицина кызматкерлеринин арасында ооругандар резко азайды дейт да. Мен да бирден бир оюмча, ошол иммунитеттин, медицина кызматкерлеринин иммунитети тез түшүп кеткенине байланыштуу дагы ооруп калуу ыктымалы жогору деп ойлойм да. Жакшы, анан могу костюмдарды кийгенде тери менен ушул медицина кызматкерлеринин ушундай алык уруп атат деген дагы ушундай маалыматтар айтылып жүрөт да. Ошондон да улам болуш мүмкүнбү? Бул нерсе менен алык уруп, ошол үчүн жуктуруп алды деген ыктыярга мен кошулбайм. Бул мен дагы бир жолу кайталайм, бул менин жекече оюм, жекече менин анализим да. Башка нерсени айтып кетет элем, бул кийимди туура кийип, туура чечүүнүн өзүнүн жол жобосу бар да. Мисалы, бул оору биздин Кыргызстанга келе электе эле баардык медицина убакында жерлерде кантип туура кийиниш керек, кантип туура чечиш керек үйрөтүп жатты да. Мисалы, бизге дагы Россиядан келген врачтар келгенде биринчи көңүл бурган нерсеси бул биздин кантип кийинип чечкингени тууралуу болуп атты да. Менимче сонун келип атышы. Жакшы. Телегөрүүчүдөн суроо келиптир. Саламатсыздарбы? Курсак менен дем алганды үйрөтүңүзчү дейт. Балдарыма үйрөтө албай атам дейт. Бул курсак менен дем алуудагы айрым бир дарыгерлердин айтуусу боюнча чындыгында өпкөнүн иштешине өзгөчө жардам берет. Азыркы кырдаалда өзгөчө пайдалуу, өпкөнүн кайра калыбына келишине дагы жардам берет деген маалыматтарды угуп калам да. Ушуну айтсаңыз. Өзү жалпысынан оору башталганда болушунча бул жөн эле курсак менен дем алуу эмес, өпкөнүн өзүнүн гимнастикасы бар да, дыхательная гимнастика деп коет. Дыхательная гимнастиканы туура жасоо. Бул оору эгер баштала турган болсо, бир эле бел менен жатуу,
бул көрсөтүлбөйт да. Мындай кылбаш керек. Болушунча ичи кары менен жатышыбыз керек. Орусча буну промпозиция деп коет да. Бизде оорунун бардык сезгениси арт тарабында пайда болот да. Ошого байланыштуу баягы кан өтө дем алышыбыз дагы биздики түшүп кетет экен да. Ошол туура болуш үчүн биз промпозиция деп коет, ичибизге жатып туруп, анан кийин дем алышыбыз керек экен. Эгер чарчай турган болсок, сол кырыбыз менен жатышыбыз керек, оң кырыбыз менен жатышыбыз керек, отурушубуз керек. Бирок болушунча бел менен жатпаган аракет кылат да. Анан дыхательный гимнастиканын өзүнүн түрлөрү бар. Ар кимдики өзүнчө болсо керек. Эң жөнөкөй дыхательный гимнастика бул шарик түйүлүү. Шарик түйүлүү. Бул болушунча өпкөнү кайра восстановление болуш үчүн, өзүнүн калыбына келүү үчүн өтө чоң жардам көрсөтөт. Ошондой эле тренажер для дыхательной гимнастики бар. Үйлөсөң баягы шариктер бар, көрсөтүлүп, өпкө дагы тезирээк керилет. Анан кийин үчүнчү ыкма бул трубканы жөнөкөй эле баягы физраствор куя турган системаны бутылкага салып коюп туруп, баягы үйлөсөк, баягы и ол менен дагы дыхательный гимнастика болот. Сиз айткан ич менен дем алуу, бул диафрагмальное дыхание деп коет, өзүнчө. Дем алганыбызда бул ичибизди өзүбүзгө тартып, коер. Мурдубуз менен дем алып, ошол убакта ичибизди өзүнүн ичине тартып туруп, кайра коерүү. Дагы бир эми бул мен өзүмүн убакында дагы бир түр дыхательный гимнастика, когда мурун менен дем алып туруп, ооздон чыгарарын алдында еще оозду жаап туруп, убакы сопротивление кылып туруп дем алып. И ошондо биздин убакы дем алуубуз тез өзүнө келет да. Жакшы, телекөрүүчүдөн суроо келиптир. Саламатсыздарбы? Мен эки тараптуу пневмония болуп оорудум дейт. Анан азыр дейт, бирок сакайып чыктым дейт. Азыр дагы дейт жөтөлүм бар дейт. Эмне кылышым керек деген суроону калтырыптыр да. Ушул суроону колдонуп мен дагы бир жоопту айтып коеюн. Бул телекөрүүчүлөргө өтө кызык болсо керек. Акыркы күндөрү уже мынау острый период эпидемия биздин шаарда уже өтүп баратат деп ойлосом болот. Уже көбү сакайып чыккандар кайрылып атат. Менде дагы ушундай жөтөлү бар, кичине интиккеним бар депчи. Сиздер больницадан чыкканыңыздар менен бирок толугунан айыгы элексиздер да. Ошого азыркы айткан дыхательный гимнастиканы обязательно жасашыңыздар керек. Суюктукту ичиш керек. Жакшы настройду кылып кыймылдашыңыздар керек. Анан кийин эгер жөтөлү бар боло турган болсо, бул биринчиден дыхательный гимнастиканы кайталай бериш керек. Анан өзүнүн убакындай откаркивающий препараты деп коет, бромгексин, амбраксол, ацици, ошол препараттарды ичип туруш керек деп айтам. И эгер мүмкүнчүлүк болсо, небулайзер бар, атайын растворлор бар, баягы лазалван, абрабене дегенчи. Ошол растворлорду физрастворлор менен разбавлять этип, эки жолу ингаляция кылып туруш керек. Ошондо бул нерсе тезирээк айып кетет. Анан дагы бир суроо өтө көп мага ушундай бейтаптар кайрылып атат. Мен биринчи компьютерный томография кылганда 15% эле өзүмү жакшы сезсем, сатурациям жакшы. Бирок азыркы бүгүнкү томографияны тарсам, 35% болуп калыптыр. Мен дагы ооруп калдымбы дейт. Жок, сиздер кайра ооруган жоксуздар. Сиздер ооруп бүттүңүздөр. Бирок сиздер томография тартып атканда, бул оорунун башында ошону фиксация кылып койдуңуздар томографияны. Ол нерсе сиздер лечение алып баштаганда эле токтоп калган жок. Ол нерсе дагы өнүктү. Ол баягы сезген ооруда. Возможно, даже 50%-ке чейин жетти. Сиздер ооруп бүтүп, уже өзүңүздөр жакшы сезип калганыңыздарда барып томография тартканда, тарттыңыздар, ол наоборот уже жакшы болуп бараткан учуру да болушу мүмкүн. Ошого көп одон кыйжалып болбоңуздар. Жакшы, кийинки суроо. Саламатсыздарбы? Мен ооруп жакшы болдум дейт. Компьютердик томографияга түшкөнүмдө дейт 25% деп айткан эле дейт. Анан дары уколдорду алдым, капельница алдым дейт. Азыр сакайып жакшы болдум дейт. Бирок өпкөгө көнүгүү жасап атам дейт. Мына ушул көнүгүүнү канча вакытка чейин жасашым керек? Анан мен мисалы мен өнөкөт болуп калбайбы деген дагы суроону калтырыптыр да. Мен кандай өзүмдү карашым керек мындан кийин дагы ооруга кабылып калбаймынбы деген дагы суроону кошумча. Мен азыр эле айттым, ошол лечение кылганыңыздарда биринчи замат бул дары дармек эмес,
мына бизде үйрөткөнү режим, анан диетага көңүл буруш керек да. Режим деген бул туруп, отуруп, кыймылдаганыңыздарды айтат да. Диета бул эмне жеп атканыңыздар. И үчүнчү мен айтат элем, бул настрой да. Сиздерде эч качан ооруну ойлобошуңуздар керек. Ооруп чыккандан кийин дагы өзүнүн иче турган дарылары болот. Ошол дарыларды ичкенден сырткары дыхательная гимнастика, кыймылды көбөйтүш керек. Барган сайын өзүңүздөр кыйнабай кыймылдашыңыздар керек. Көбүрөөк суюктукту ичишиңиздер керек. Анан кийин эгер томография тарттырып, ооруп бүтүп дарыланып чыккандан кийин жок дегенде 1 айдын ичинде контрольный томография жасатып коюшуңуздар керек. Ооруп кандай кыймылдап атат, эмне өзгөрүүлөр калды депчи. Анан кайра ооруп калуу тууралуу азыркы учурда эмге чейин бул эң көп талашкан суроо болсо керек. Эмнеге дегенде эң жөнөкөй азыр иммуноферментный анализ деп коет. Иммуноферментный анализге таянсак, биз ооруп бүткөндөн кийин 3 айдан кийин биздин уже хронический антителар почти калбайт экен да. По идее, биз уже кайра жүктүрүп алуу ыктымалы бар дейт да. Бирок дагы башка өзүнүн клеткалары бар экен. Ол клеткалар постоянно бизден баягындай өзүнүн память деп коет. Память сактап калат экен дагы. Кайра оору келе турган болсо, биз уже жүктүрбайт экенбиз. Бирок мына Россиядан келген коллегалар менен сүйлөшсөм, булар айтат, жүктүрүп алуу ыктымалы ар дайым бар. Ошого эйтат болуңуздар дейт. Повторно жүктүрүп алса, даже оорураак өтөт дейт. Жакшы. Бизде байланышта көрүүчүбүз бар экен, анда кабыл алып, түз эфирге алып чыгабыз. Саламатсыздарбы? Кош келипсиз. Эмеде грипп болуп оорудум. Бирок врачка көрүнгөнүм жок. Бирок жытты сезбей, даамды сезбей жаптым. Даам сезбедим. Аттым. Анан кийин эми оңой мындай ошол жеңил түрүбү же ошол оорубу мен өзүм мындай немете албай калдым да. Жакшы, суроо түшүнүктүү болду. Чындыгында ушул тапта, мисалы башка жылдарда мисалы сасык тумоого кабылгандар аз болсо, ушул тапта сасык тумоого кабылгандар дагы көбөйдү десем болот да, жогорудагы биздин көрүүчүгө окшопчу, ушул боюнча айтып берсеңиз. Жалпысынан айтып кетсем, өзү бизде грипп деп жалпы эле айтып коет. Жалпы бул оорулардын жалпы аталышы ОРЗ деп коет. Острые респираторные заболевания дейт да. Острые респираторные заболеваниянын бир түрү бул грипп. Ошондой эле коронавирус бул острые респираторные заболевание дагы бир түрү да. Анан кийин бизге кайсыл вирус келе турган болсо, ошого жараша биз ошол ооруну менен оорудук дейбиз да. Мисалы азыркы эң чоң талаш болот го, пневмония болдум, бул ковидпи, ковид эмеспи депчи. Башында талкуулап атып, кийин закон боюнча бардык пневмонияларды ковидке кошуп туруп, бизде жалпы статистика кылды да Кыргызстанда. Эгер только ПЦР менен анализ жасап туруп, анан кийин ошонун жыйынтыгында бизде ковид чыкса, ошол заматта гана бизде ковид оорусу деп коюлуп атты да. Жалпы ооругандардын 90% эң жөнөкөй формада көтөрөт да. Жаштар, жаш балдар мисалы вообще сезбейт да. Обычно эле жөнөкөй эле мындай грипп сымал оору болуп өтүп кетет. Көбү буну үйүндө ооруса да кичине 1-2 күн температура көтөрүп туруп, анан кийин жеңил өткөрүп коюшат да. Эгер текшерилбесе, скорее всего, ошол ковид да болушу мүмкүн. Жыт сезбей, даам сезбей калган бул ковидтин бирден бир белгилери. Ооба. Ошого эч коркунучтун кереги жок да. Жалпы оорунун 10% кичине оорураак болуп өтөт, онун 1%-тин азы мындай өтө оор абалда өтөт да. Бирок ошол эле учурда эгерде ушундай белгилерди сезип жатса адам баласы, башкаларга жуктуруп койбош үчүн сөзсүз түрдө маска тагып, башкалар менен контакт болбой турганы оң десек болот. Ооба, эгер бул оорулардын белгилери боло турган болсо, биз биринчиден бул самоизоляция. Өзүн өзү башка адамдардан чек коюшубуз керек. Биз иммунитетибиз күчтүү болушу мүмкүн, жакшы тамактанабыз, ооруну көп сезбей атабыз. Бирок сиздер
башка адамдарга карата сиздер зыян келтирип жатышыңыздар мүмкүн да. Ошол ата энеңиздердин уже алсыздыгы, иммунитети аз болсо, олорго жуктуруп койсоңуздар, олар бул ооруну өтө оор абалда өткөрүшү да мүмкүн да. Ошого сиздер бул ооруларды сезип, жит сезбей, температура көтөрүлүп, кыйналып атсаңыздар, өзүңүздөрдү башка комнаталарга бөлүп, өзүнчө тамактанып, бирөөлөр менен катташпай, ар дайым маска кийип жүргөнгө аракет кылышыңыздар керек. Канча убакытка чейин? Жок дегенде 2 жума. Жок дегенде 2 жума. Жакшы, телегөрүүчүдөн суроо келиптир. Саламатсыздарбы? Мен 1 ай мурда дейт, мына ушул оору менен ооруп сакайдым эле дейт. Бирок азыр дейт, жүрөгүм ооруп дейт, бир бутум шишип жатат дейт да. Анан кардиологторго кайрылсам дейт, алар азыркы убакытта иштебейт экен дейт. Эмне кылышым керек, кандай кеңеш бересиз? Азыркы учурда бардык бейтапканалар, көп бейтапканалар иштеп баштады. Кардиологтор мен 100% билем, иштеп жатат азыркы учурда, кайрылсаңыздар болот. Эгер бирден бир белгиси, бул коронавирустук оорунун бирден бир белгиси, бул төштөгү оору. Загрудинная боль деп коет, ал эмне менен байланышы бар экен, көп өзүнүн себептери бар. Бирок ар дайым бул ооруну башка кардиологиялык же башка дагы оорулар менен өзүнчө дифференцировка бөлүштүрүш керек. Ошол үчүн сиздер обязательно сөзсүз түрдө кардиологко барып көрүнүшүңүздөр керек. Жок дегенде эхокардиография кылып, бир консультация өтүп коюшуңуз керек. Мына ушу коронавирус илдети дагы жүрөк ооруларына алып келиши мүмкүнбү? Бул вирустун, мен буга чейин айттым эле, вирустун бирден бир проявлениялары патогенезде бул канды коюлтушу мүмкүн. Канды өзгөртөт, Кан өзгөртөт. Кан өзгөрүп, абакындай тромбтор пайда боло турган болсо, ол тромбтор жүрөктө, өпкөдө, бутта пайда болушу мүмкүн. Ошол эсебинен жүрөк оорулары, башка ооруларда. Бул бир себеп. Экинчи себеп жүрөктүн оорусу. Өпкөдөгү оору в основном бул аутоиммунный изменение деп коет да. Жүрөктүн организмде, жалпысын организмде өзгөрүүлөр пайда болгонуна байланыштуу, ошол өзгөрүүлөр жүрөккө таасир этиши мүмкүн. Миокардит деген оорунун себеби да болуп калышы мүмкүн да. Жакшы. Жогоруда айткандай эле, ушул стационарга жатып дарыланып чыккандар бар. Ошол эле учурда үйдө жеңил түрүнө кабылып өткөрүп, үйдө дарыланып аткандар бар да. Анан ошолор кандай азыктарды жеген жакшы мындай учурда организм бат калыбына келиш үчүн? Жогоруда сиз жакшы бир кеңештерди айттыңыз, ага кошумча тамактануусуна да айттыңыз. Тамактануу боюнча мен биринчиден суюктукка көп көңүл бурат элем да. Кыскача айтып берсеңиз, Тез интоксикация чыгыш үчүн кандай суюктук? Суу, көбүрөөк суу, компот, морс, кандай суюктук болсо ичсеңиздер болот. Тамак аш боюнча бул жерде башка ооруларына байланыштуу эгер диетасы болсо, оны өтө катуу кармаш керек. Мисалы, бизде ушундай бейтаптар болду. Кыскача айтсаңыз. Да, бизде ушундай бейтаптар болду. То, что сахарный диабет менен ооруп, анан кийин атала ичип атты да. Бул сахарды түшүрбөй, анан кийин аталасын көрүп калып, сахарды алып, аталасын алып койдук, сахарын коррекция кылдык. Бардыгы өз калыбына келди да. Жакшы, ардактуу телегөрүүчүлөр, бүгүн бизде конокто Талант Эралиев, Ош Горизонтунун аскер госпиталынын хирургия бөлүмүнүн башчысы болду. Сизге рахмат айтабыз, ишиңизде ийгиликтер болсун. Ушуну менен ден соолук программасы өз соңуна келип жетти. Аны мен Сейит Амираев алып бардым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.